Кудай кандай жазды? Кимисине берейин эми? Бирөө жазып атат эми, кимисине берейин? Жазып аткан кишиге берейинби? Мейли. Мына бирөө жазып атат, бирөө бири бирине шылтап атат го да. Мейли, мына берип атам, мына. Жок. Окей. Ошо кармаган балдар бар, мен буну жазган жок. А булар албайт, менин телефонумду ыргытып берди бирөөсү. Менин жанымда правам бар деп атпаймынбы? Сиз айдап келсеңиз, анда биз сизди кое бермекпиз качан. Мен, эжеке, жакшы көрүңүз, ак жол сизге. Силерге кара эле жол болсун. Аз эмесмин дейм. Жок, сага кандай жата алат биз? Жок, мен Бишкектен келип атам, мен өзүм аз эмесмин. Жок, коюп Машинаңыз- турсаңар. Жок, коюп турсаңар, мен антип тыккан какыңар жок да, эке. Майли. Буну ичип эле айткансызбы? Ооба, ошо ичип келип аткам. Саат канча болду? Саат 2:38 болду, да? Түнкүсүн жүрбөш керек экенин билесизби? Уктап атат экен биякчы, водитель өзү. Тиги бала айдап келди. Эшигиңизди ачканда бул ойгонуп туруп атпайбы? Бул просто жаап турайын деп жаап тур да. Ал жакта мен жаап келаткам тур. Бир минутада уктап калды келинчек. ГАИ тосту тур, барып жолугуп келди. Бензин өчүп калды. Бензинге кетти, уктуңбу? Бул жактан айдап келип атпайсызбы? Щербатова көчөдөн. Ким жооп бере алат? Аркаңыздан келип атат. Мен аркаман ошо Бегалина келип токтоп атат. Мен рули ким деди. Мен машина меники. Эмне болуптур деп кетирдим. Менден акча сурады. А болуптур ка. Мен абдыра. А? Ушул жерде силер сен сурап атасың. Сен сурадың. 200 сом сен сурадың. Сени кетирдим 200 сом берипчи. Кайра кел, аркаман көп келип токтотасың, эй. 200 сом сен аркага келип кайра сен токтотасың. Эй, эмне? Сен тартып тартып өзүң шерменде болуп каласың ба? Эртең сен алдыңда машина минип, аха деп күлүп кетпесем, мен атымды башка адам коемун. Жок, жүктөбөйсүңөрбү анда? Экскаватор алып келип жүктөгүлө машинаны. Эмне кармап турасыңар? 100 кило куруттун акчасы 160тан 300 кило куруттун машинасы ошол машинада болчу.